Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Менин атым Жолдош. Бүгүн биз корея алфавитиндеги үндүү тамгаларды үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү тамгабыз ё тамгасы. Ё, кругляшок, как обычно, узун сызык, солго эки кичинекей сызыкча. Ё. Бул ё мындай эми белги деле жок, мен атайын эле силерге түшүнүктүүрөөк болсун, анан башкачараак болсун деп жазып койдум да. Кадимкидей биз айткандай ё, коён дегендей, коён деп айтып көрсөңөр, оозуңардын учу менен айтып атпайсыңарбы ёну. Бир андай ё эмес, бул ё деп тамак менен айтыла турган ё да. Жана өзбекче бахтиёр, бахтиёр деп айтып көрсөңөр, билгендер же билбегендер болсо, жаныңардан, башкалардан сурап көргүлө. Бул тамак менен айтыла турган ё. Ар бир тилдин өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Эми жалпак тил менен айтканда, ар бир тилдин өзүнүн секрети бар да. Ошол секреттерди үйрөнүп алган киши гана ал тилди оңоюраак үйрөнөт. Анан ал тилди үйрөнүш үчүн биз дагы өзүбүздүн тилди, биздин тилге окшош тилдердин дагы өзгөчөлүктөрүн билишибиз керек. Ошон үчүн, балдар, кыргызча же болбосо орусча же бир тилди аябай жакшы билсеңер, өзгөчөлүктөрү менен башка тилди дагы жакшы үйрөнөсүздөр. Кана эмесе биз примерлерден карап көрөйлү. 연필, 연필, карандаш. 수영, 수영, сүзүү, сууда сүзүү. 영어, 영어, англис тили. 별, бул тамганы өткөн, бул сөздү өткөнбүз. 별, жылдыз. 안경, буну да өткөнбүз. 안경, 안경, көз айнек. Мына адаттагыдай эле кайра жалпы бир доскага карайбыз. Буга чейин түшүнүктүү эле болуп атат да. Кийинки катарга көңүл буралы. 여자, 여자, аял, женщина деген сөз. А мен силерге бул жерде жазылбай турат, жөн эле айтып коеюн. 남자, 남자 деген бул эркек деген сөз, аны кийин өтөбүз. Андан кийинки сөзгө көңүл буралы. 여학생, 학생 деген студент. 여학생 деген, эгерде басым кылып айткыңар келсе, анда 여학생 деп айтсаңар болот, студентка, студент кыз. 여학생. 경치, 경치, ч, х, и, 영, ой, 경치, 경치, жаратылыштын кооз көрүнүшү, красивый вид природы, 경치. И андан кийинки сөз 환경, 환경, экология. 병, 병, бөтөлкө. Келгиле, кайра башынан, эң биринчи сөздөн кайталап көрөбүз. 연필, 연필, 수영, 수영, 영어, 영어, 별, 별, 안경, 안경. Буну бат айтканда ан эмес, аң болуп айтылып кетет да. Аң, 안경. Экинчи катарга көңүл буралы. 여자, 여자, 여학생, 여학생, 여학생. хызы окулбай да кетет кээ биринде. 여학생. 경치, 경치, 환경, 환경. Бул жерде о, а, х, о, а, н болуп атат, бирок хуан деп окулат. 환경, 환경, 병, 병. Ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайлы. Жана сабактын башында айтып кеткендей, урматтуу достор, биз биринчи өзүбүздүн тилибизди, өзүбүздүн тилибиздин өзгөчөлүктөрүн жакшылап окуп көрөлү. Ал үчүн литератураларды окуйлу, гезиттерден макалаларды, эми аз көбүнчө интернеттен окуйбуз да. Окуп, тилдин өзгөчөлүктөрүн билип алсак, башка тилдер менен дагы салыштырганга аябай жакшы мүмкүнчүлүк болот бизге.